Олардан бери караш керек да полностью. Талаштыктар эле келет, туурабы? Өзүбүздүн эле эл келет, анан ушул жерден келип тамактанышат. Анан мондай нерсе деген кухняга кирбеш керек, эжеке. Могу биягында да кирпичтер турат. Кирпич экен да. Чисто Талас. Кирпич завод. А жамгыр жааганда кандай болуп калат? Сыртка келип бир штраф салат, ичине келип буларды көрүп дагы штраф салат, протоколдор көбөйө берет, көбөйө берет. Ким уруксат берди силерге бул жерге? Кана халат, бахила, формаңыз? Силер буга уруксат Мага халат, бахила чечип берип коюңузчу биринчи. Так, достор, бул жерде товарное соседство деген нерсенин баардыгы бузулган. Эмеде нерсе да, мисалы үчүн, мына коллегаңыз. Байке, сиз үй менен кухняны салыштырып атасызбы? Эмнеге салыштырбайм? Жаман көрбөй эле коюңуз, бир гана тазалыкты суранам сизденчи. Ассаламу алейкум, Не сахар долбоорунун көрүүчүлөрү! Сиздерди таза тамак аш үчүн күрөшкөн жаңы чыгарылышыбызга чакырмакчыбыз. Бүгүн биз Талас шаарына барып, сиздерге көрсөтүп бермекчибиз тазалыгын, санитариясын, деги эле кандай шартта сиздерге тамакты жасап берип атышат. Ошондой, туугандар, Талас шаарынын өзүнө бардык. Ал жерден сиздерге бир эки кафени чагылдырып кетебиз. Талас шаарына чейин баргыча бара электер бар болсо, сиздерге маалымат катары, 295 километр экен. Төө ашуу, өтмөк ашуудан өтөсүздөр. Биз ачык булактардан карасак, бир 5 саат 45 мүнөттө Таласка жетет экенсиздер, ну, орто жол менен да. Достор, комментарий жаза кетсеңиздер, биздин каналыбызга катталсаңыздар, ушул видео менен бөлүшүп койсоңуздар, бизге берген салымыңыздар болмокчу. Сиздер менен Умар Даданов, Не сахар берүүсү. Не может быть ограничен доступ журналиста к информации, представляющей общественный интерес, затрагивающей права, свободы и законные интересы граждан. Статья 4. Закон Кыргызской Республики о защите профессиональной деятельности журналиста. Урматтуу достор, жаңы эле айтып кеткендегидей эле, биз Империябы, Империя болчу, Империя деген кафеге келдик. Сиздерге бул жактын состояниясын, кухнясынын состояниясын көрсөтүп берип коелук деп келдик. Саламатсыздарбы, кандайсыз? Не сахар берүүсү Умар Даданов. Ассаламу алейкум, Не сахар берүүсү Умар Даданов. Ден соолук жакшы? Халат, бахила, чепчик барбы? Иә. Ассаламу алейкум, кандайсыңар? Не сахар берүүсү Умар Даданов. Жакшысызбы? Ден соолуктар кандай, иштеп атасыздар? Жакшыбы? Эмне, бардак? Иә, вспышкаңы алган эмес белең, э? Ассаламу алейкум, Не сахар берүүсү Умар Даданов. Ай, вообще кошмар го. Эмне, эшикте эле иштеп атасыздар? Эшикте эле иштеп атасыздар полный. Эми азыр жыйнагандарды кажети жок го дейм, э? Кандай дейсиңер? Как есть эле чалдырып бербейликпи? Бул жерде ким администратор, шеф повар, хозяин? Сиздер ким болосуздар? Залда эле иштейбиз. Залда админби, кассада отуруп турсуз? Иә, кассадабы? Администратор жокпу? Азыр. Админби? Могу телефондор кирбесин, байке. Баягы эле нерселер эмне? Санэпидемстанция келеби? Ооба. Эмне дейт келип? Келип карап эметип кетет. Эмне деп айтат? Текшерип кетет. Алантип морковкалар текшерет. Эмелер, товарный сосискалар текшерет. Ошолорду, анау кирпичтерди алгыла, генеральный уборка кылгыла деп айтабы? Кылабыз. Ол пожарный безопасностьтарды карагыла, чымындар кирбесин. Баары чымын болуп кетиптир да. Ошолорду айтабы? Ооба, айтат. Эшикте жасабагыла, силерге предписание беребиз, андан кийин анан болбой калат деп, могул жерлердин баарын кафелдегиле деп айтабы? Ооба, айтат. Айтабы? Айтат. А эмне кылбайт? Иә. Сиз мындай эле поварсуз да, бул жерде? Шеф повар. Шеф поварсузбу? А, сиз турбайсызбы? Ооба. Жасабайсызбы анда? Шеф повар болсоңуз. Сизден зависит этет да, туурабы? Ооба. Тигил жакта, мисалы, кассир, ал ушул жердин жүзү болуп эсептелинсе, мисалы, официанттар, а бул жакта сиз шеф повар, бул жакта поварлардын баары. Хозяинге айткыла, бизге деген ыңгайлуу жер создавать этип бер, бул жерде иштеген шартыбызды сонун кылып бер деп. Бул жерге көп эл келет, менин билишимче, жакшы эле келет да. Ооба, өзүбүз деле жеп кеткенбиз. Бир жолу келгенби, бир жолу келип кеткенби? Оны тазалаш керек, монун баарын тетигин карагылачы. Мен мойкага көңүл бурам да, аябайчы, анан Могу жерлерде болбойт бул жер. Жок, ооба. Мындай өзү карайып эметип турган эме экен. Жакта тазалап жууп турабыз. Жок, тазалап жууган менен могу көрүп атпайсызбы, накип болуп аткан. Мен 4 жылдан ашык учурбуз. Бүт тазалаш керек да, кирпичтерди алып чыгыш керек такыр. Кафель жетпей калгандай да, всегда бүт кухнянын баары ушундай полный. Бул жериңерди карагылачы, мрачный болуп турат кухнянын өзү эле. Наоборот, кухня деген залдан да жалтырап туруш керек да, таптаза болуп, сонун болуп. Чымындан көп нерсе жок экен да сиздерде. Нечи кандай мына? Элементарно олардан бери караш керек да полностьючу. Жалтырата албайсыңарбы? Сиздер үйүңүздөрдө, например, каалашыңызча жасап жей бериңиз да, каалагандай условиядачы. А баягы элге сатып аткандан кийин тазалык керек, байке. Атыңыз ким? Ислам. Ислам. Ислам байке, ошондой да. Карчы, чаңдап кеткен, туугандар, сиздерге көрсөтүп берип коеюн эми. Бул коробкадан канчадан бери алган элек болуп экен бул сумка? Эмне кыласыңар бул сумкаларды? Биякта эжекелер корккондон коюп коюшат экен. Ушул жакабы? Эмнеден корккон? Унутуп да коюшкан го. Ошо бул коюп коюп унутуп калган. Чаң баскан эмес бул. Өзүнүн өңү. Жок, өзүнүн өңү бул. Бирок түшөсүң. Алыңыз, мунун эмне кереги бар биякта? Деме жөн эле турат. Ушундай, достор, Империя деген кафедебиз. Кафе болуп калат да бул жер. Азыр эмне жасап атасыздар? Кесадилья с курицей. Кесадилья с курицей жасап атасыздар. А бул немелердин маркировкалары эмнеге жок? Мен бычактынбы? Бычакка да маркировка керекпи? Ооба. Маркировка. Бычакка да маркировка керек, бүт баардыгына тең маркировка керек да. Пышкан этти. Сиз ким болуп иштейсиз? Повар болом. Повар болуп ушул жерде эмеңериңиз? Бычакка маркировка койгондо по-любому. Жок, бычакка маркировка деген ону айтат, мынакей бышкан эт деп жазылды го, ушуну бычакка маркировка деп. Ооба, турган маркировка. Ошону сурап атам сиздерден. Ооба. Сиз эмне, мен жаман көрөт окшойсуз? Жок, сразу неге? Бычаккабы дейсиз го, э? Жок, таң калып атам. Кылса, ооба, бычакка дагы коет. Сиздерки ден соолукта болчу, байке, тамак жасап атканыңызчы. Анан мен жаман көрбөңүз, мен жаман нерсени айткан жокмун. Мен жаман көргөн жокмун, мен просто таң калып. Ошолордун баардыгын коюш керек да. Урматтуу көрүүчү, эгерде сиз Москвадан мекенибизге жүк ташууну каалап жатсаңыз, менден сизге жакшы сунуш. Зайырбек Маматкаримов жана анын командасы бул тармакта 10 жылдан ашык элдин аманатын жеткирүү менен алектенишет. Сиздин жүгүңүздү Москванын кайсыл жеринен болсо да алып кетип, ошол эле жүктү мекенибиздин жети областына жеткирип беришет. Москвадагы дареги: Перовское шоссе 9, строение 7. Бишкек шаарындагы дареги: Профсоюзный 38/2. Байланыш үчүн +7 926 788 70 70, +7 929 624 63 64. Сиз ким болосуз? Администратор. Хозяйка ушул жердин, э? Жакшы. Бардак бул жериңиздин баары, эжеке. Ну, Иә. запара бүткөндөн кийин. Не сахар берүүчү? Да, тааныйм. Не нужно. Болуңуз. Атыңыз? Жыргал. Жыргал эже, э? Бул жериңиздер кандай, эжеке? Эмне, кирпичтердин баарын алып келип алгансыңар? Эмне? Кирпичтердин баарын эмне, кухняга алып келип алгансыңар? Астын эми өйдө көтөрүш керек болду да. Бул жер уже биз азыр реконструкцияга даярдап аткан кез да. Бул жерди расширение кылганга да. Анан кийин, может быть, асты баягы тийбей туруш керек го негизичи. Бийиктикте болуш керек, 30 сантиметрби, 20 сантиметр. А ушундай кылып койгонбуз, болбойт да. Но это же как бы болбойт. Өйдө тур да. Деген болбойт. Өйдө тур да. Өйдө болуш керек, ооба. Өйдө туру дейсизби, э? Биз талаштабыз, достор. Тиги камераны да карап атпаймынбы ошон үчүн. Жок, тура эле эми биякта. Деме, кирпичти эч качан киргизбеш керек, кирпичти кухняга. Бүт атайын өйдөрөөк кылып жасап алгыла моуну. Специально. Реконструкцияга даярдагандан кийин. Бүт полностью тетиги эле кухнябыздын ылдый жагын караңыздар, бунун тетигил жерлерди. Кафель жетпей калган. Полный кафелдеги эле. Санпин келеби вообще? Санэпидемстанция. Эмне дейт келип? Бул Бул кухняга жерге эч кандай деген тиешеси бул жок жерге да. Бул жерге деген таластыктар эле келет да. Таластыктар эле келет, туурабы? Өзүбүздүн эле эл келет, анан ушул жерден келип тамактанышат. Анан момундай нерсе деген кухняга кирбеш керек, эжеке, такыр. Мунун тамакка тиешеси жок дейсиз. Анда бул жерде кандай чүмөнөк, микроб, бактерия деген нерселер бар, туурабы? Түшүнүп атам. Онун баардыгын тазалаш керек. Мунун алдына коет, бирок билбейм, алыш керек да полностью. Каралгачы полностью. Немелер отдельно турат да, то есть Отдельно? вот эти эмне деп койчу эле? Маломойка. Маломойка. Могуңуздун кебетесин караңыз, например, мына Могулардан бери тазалап, тазалап, тигини карагылачы, могуну желе басып кеткен, эжеке. Түшүнүктүү. Полностьючу. Сиздерге биз бир гана тазалыкты суранып атабыз. Сиз биз келгенде сиздики таза болуп турган бизге да жакшы, элге да жакшы, баардыгыбызга сонун болот да. Карачы, көрүп атасызбы камерадан? Карасаңызчы, мага камераны караңызчы. Как так видно, а так не видно экен да. Генеральный уборка деп ошон үчүн айтат да. Жанагыны, буну жылдырып бүт баардыгын тең полностью. Эмнегедир могунун аттарын эле коюп турсуз да, биз Полностью жылдырыш керек. Могул жака мен эмнегедир неме кылып турмун, түшүнүктүү. Ушулардын жасагыла. Могу биягында да кирпичтер турат. Кирпич экен да бияка. Чисто Талас. Кирпич завод го. Анан биягына келип туруп эшикке чыгып кетет экенсиң да. Кандай болуп калат? А бул жак кухняга сырт бул жерде отурушат да өздөрү, персонал эс алган жерде. А ич жакчы? Аны түшүндүм. Сиз чын эле билбеген адам болуп атасызбы? Билбеген адам болгон жокмун. Жок, рестораторлор баардыгын билет да негизи. Ну, полностью болбойт бул жерде. Бул жерде эми эмеске просто мындай. Склад кылгыла же болбосо неме кылгыла, кухня кылгыла. Караңыз, эми эттериңиз турат биякта, quesadilla с курицей жасап берип атат жаңы элечи, туугандар, жаңы эле көрдүңүздөр. Бул анан бул размораживается мясо здесь. Ооба, түшүнүп атам. Ошол эт мына закрытая стоит. Она же мондай болуп турган жери жок да. Если она вот так стоит, я тоже буду возникать. Но она в том, что Факт в том, то что, эжеке, бул жерди карабайсызбы? Сыртта. Сиз вообще возникать эткенге азыр укугуңуз да жок да. Бул жерде таптаза кылыш керек. Бул эмне, шорпобу? Это Я байке. Эмненин шорпосу? Ал это не А жамгыр жааганда кандай болуп калат? Жамгыр жааганда тияка алып коюшуңар, ар жака. Жактар. Турат да баягы. Майлар. Булар отход майлар. Биягыңыз склад экен, биягына келгенде. Склад болуп калат. Бул как бы бул жерде холодильникте турат, көбүнчө ошол немелер турат да. Бул эмне? Сыр. Майбы? Нет, сыр. Каяктан аласыздар сырды? Сыр Бишкектен, Таластан келет. Жаңы эле өткөзүлгөн сыр да. Жасап коюп коюп экенсиздер да, э? Жасап коюп коюп экенсиздер, э? Өткөзүлгөн сыр. Это салат для этого степ-ролл гочу. Бул маркировканы качан койдуңуздар эле, байке? Маркировка жасаган. 22синде экен. 22, бүгүн канчасы? 23. 23. Кечээ күнү жасалды, э? Кечээ кечинде жасап, заготовка кылып кетишет. Кечинде жасап, заготовка кылып, анан кийин маркировка коюп кетишет. Жок, жакшы, ал маркировкаңыз жакшы экен. Складыңыз бул жердин акыбалы такыр эле болбойт, эжеке. Бул жердин азыр мисалы мени Талас шаарынын санэпидемстанциянын жетекчиси, главврачтар көрүп атат да. Кичине иштешиңиздер керек да. Бул жака деген бөлөк бөтөн адам келбейт. Ушул эле Талас эли эле келет да ушул жердечи. Онун муну өйдөрөөк көрсөтүп койчу камерага, азыр по факту көрүшсүн өзүлөрү. Полный жанагындай пожарная безопасность, МЧС бүт баардыгын көрүш керек да бул жакта. Муну менен ичине киргенде варенье менен турбаш керек, товарное соседство. Не соблюдает. Товарное соседство не соблюдает деп. Ошол нерселер бар. Эжеке, мындай болуп калат да. Сыртка келип бир штраф салат, ичине келип буларды көрүп дагы штраф салат, протоколдор көбөйө берет, көбөйө берет. Андан көрө өзүңүздөр таза сонун болуп койсоңуздар. Биздин бул выпускты көргөндө баары бир санэпидемстанция келет. Бирок по факту видео вас должны оштрафовать. На основе видео. Сиз жакшы. Жакшысызбы? Пицца жасап атасыз. Кайсыл колбасадан жасайсыз? Тойбоз. Тойбоз? Да. Кайсы кана барбы? Немеси сырты? Жок, артта эмес. Морозилка. Койбосо өзүлөрү алып келип беребиз сиздерге, э? Фирмадан бир байке келет. Ошолор. Мону тоңдуртуп коесуздарбы? Тоңдуруп, слайсерге кескенге удобный болот да тоңдуруш. Тоңгондон кийин мунун качествосу кетет да. Андай слайсерге кесе алынбайт да колбаса. Тоңдуртпаш керек муну. Жумшак болуп турат го жана өзүнүкүндөчү. Анда слайсер менен кесе албайт да, түз кылып кесе албайт. Анда ыйрык мыйрык. Тоңдурбаш керек муну. Нежелательно. Ооба. Ол өзү бузулуп кетет. Андан бышырып туруп берип саласыз да кайра. И так бул тияктан уже коптиться этилип чыгат да тойбосто. Ким билсе, комментарийге жазып коюңуздарчы ушуну. Как раз сиздерге суроону. Бияктарында уже кесип туруп, андан кийин тоңдуруп коет экенсиздер, э? Качан кестиңиздер эле? Эртең менен кесет. Эч нерсе жок эжеке, маркировка. Бүгүн эртең менен десеңиз, мен ишенбей койсомчу сизге. Мурда бир жума болду десемчи. Бир жума тура албайт го. Мен ишенбей койсом. Тем более холодильник. Ошондой да. Ошон үчүн маркировка дегенди ошон үчүн айтат. Ошол. Бизге башкасына коебуз. Биягы плюс склад болуп кетет экен да, э? Немелери, колалар, үсти. Түшүнүп атам. Мы с хозяином никак не можем договориться. Телефондордун баарын алып чыгышыңыздар керек. Тетиги кошелегиңизби, эмнеңиз? Бул жерде соода кыласызбы? Соода? Биякта соода кыласызбы? Кошелек таап кирбей эле коңуз анда. Хорошо. Ошол. Могу неменичи, вытяжканы. А сеткасы? Жок, тазалап турасыңар. Тазалабыз. Сеткасын алыпчы. Бир неделя эмес, где 10 дней раз онда обязательно тазаланбаса, нам самим работага мешает, ал майлар агып кетиши мүмкүн. Өрт чыгат да. Мындан эгерде өрт өтүп кетсе, уже кафенин баары ушундан, вытяжкадан чыгат да өрттөрчү. Өрт болуп аткан жерлер. Ошон үчүн бат баттан тазалап турушуңуздар керек. Качан ремонт кыласыздар, эжеке? Могу, буюрса, если он даст разрешение, мы хотим начать в июне. Ким немеби, бул жердин хозяини? Арендадасы. Мы ему сколько просим да, бер бул жакты эле ушунакай кылалы деп. Я все саннормы билем негизичи, мен өзүм иштегем. Просто он не дает разрешение салгангачы. Мындай наркы участокду бербей жатат да, нары жагычы. Ошол бергенде бул кухня жылып, жакшынакай кылып туруп салмакпыз да. Поэтому көрдүңүзбү, бул Ээси каякта? Талашып элеби, бул жакта элеби, э? Сиздерге кайрылуум, бияка помещение берип коюңуздарчы. Жакшылап, сонун кылып киши көрбөйт, кафе к салып. сожалению. Сиз ссылканы жибере берсеңиз, көрөт. Ал 80ге чыгып калган байке, ал көрбөйт там точно. Көрсөтүш керек да. Бул жеринде дрель бар экен. Так, биягын неме экен да, жасаган жери. Ар жагында кумган жатат. Менден башка нерсенин баары бар экен да. Полный. Кайчы жатат мына. Краскалагыч бүт бар деп. Урматтуу достор, ушул Таластардын так ортосунда жайгашкан, ушул базардын жанындагы эле Империя деген кафе. Бул жакты карасак, Талас шаарынын ак үйү көрүнөт экен, көрсөтүп койчу. Ушундай туугандар, баягы ушул жерге Талас эли эле келет да, келип ушинтип тамактанып кетет да. Ошон үчүн биздин ушул Сампинге да кайрылуум, ушул жерде келип срочно бир тазалыкка келтириш керек да, туугандар. Саламатсыздар. Кандайсыздар? Эс болуп. Кухня кайсыда? Саламатсыздар. Түш көрсөтүп койбойсуң. Мүмкүн эмес? Администрация. Азыр. Кухняда туруп турасыңар? Мен ырасың. Умар Даданов, не сахар бериши. Ошо. Таныйсызбы? Жок. Тааныбайсызбы? Калат, бакила, чымчык берип коюңузчу. Саламатсыздар. Кандайсыз? Жакшысызбы? Не сахар бериши Умар Даданов. Кандай иштеп атасыз? Жакшы. Жакшыбы? Жакшы. Өзүңүз жакта мени көрүп туруп кандайсыз деп атпайбы? Ассалому алейкум. Кандайсыз? Жакшысызбы? Не сахар берүүсү? Жок, ким? Умар Даданов. Ким уруксат берди силерге буга киришке? Биякта карап коюңуз. Жок, ким уруксат? Не сахар берүүсү Умар Даданов. Жок, көрдүм, байке. Ким уруксат берди? Биз Кыргыз Республикасынын мыйзамы уруксат берди. Жок, шефтерден сурабай киришке Айтып мүмкүн эмес. атпаймынбы? Сиз эмне кылып жүрөсүз өзүңүз? Жумушчумун. Жумушум? Кана халат, бахила. Формаңыз ошол неме кухнянын ичинде жүргөн. Жумушум бүттү, кетти анда мен. Кетип атасызбы? Анда кетпейсизби, анда кухнянын ичинде алданып жүрбөй. Сменный формаңыз барбы кухнядагы? О, бар да. Кана? Силер уруксат. Мага халат, бахила чечип берип коюңузчу биринчи. Ушунча. Так, достор, бул жерде товарное соседство деген нерсенин баардыгы бузулган. Так, овощи, бул жерде тамак аш, ошонун баары тең ачык турат да, бүт баардыгы этечи. Эмне болду, байке? Сүйлөңүз. Бул жерди ачканыбызга эч канча болгон жок, байке. Канча болду? 10 күндөн болду. Жакында. Сизби хозяин? Мен хозяин, мен жардамчысымын. Ушул ошо кимден сурадыңар деп сизден сурап атам мен. Айтып атам, Кыргыз Республикасынын мыйзамы бизге уруксат берет ушул жерге кирүүгө. Жок, мыйзам уруксат берет. Эшиктен кириштен алдын уруксат сураш керек. Айттым мен, тияка өзүмдү тааныштырдым мен. Жок, олордон сураган жок, шефтериң бар эле сурадыңар. Шефтер каякта? Жок, силер сурадыңарбы? Каякта? Силер сурадыңарбы? Каякта, айтпайсызбы? Шефтер жок да, шефтер эмне кылат бул жерде? Чакырыңыз анда. Сурайлы. Эмне кылайын азыр, байке, айтпайсызбы? Мисалы үчүн мындай да, байке, мен сиздин үйүңүзгө кириштен алдын сиз сурасам, жок десе, басып кирип кетет дебейм го, туурабы? Бул дагы үйдөй нерсе да. Бул жер үйбү? Биякта уктайсызбы? Баары бир андай. Эмне бар? Жумуш да бул. Жумуш деп коет. Өзүңүз өзүңүзгө жооп бере аласыз азыр. Жок, воротадан кириштен алдын уруксат сурап. Бул жерде деген коммерческая деятельность кылып атасыңар. Силер ушул жерде тамак жасап элге сатып атасыңар. Ооба. Түшүнүп атасызбы? Үй менен разницасы аябай көп да. Бул жерде кафе деп коет, кухня. Ал үйүңүз ал, байке. Сиз бул жерде иштеп атасыз. Ошондой эле жерде мына коллега, семья деген нерсе да бул. Эмне бар? Бул коллега деген семья го, туурабы? Бул да үйдөй нерсе да сөз. Биз сурай билиш керек. Эмне дейсиз? Коллега, бул семьядей сөзбү? Семья бир семья. Коллегаларбы? Коллегаларбы? Семьябы? Семьядей нерсе да. Мисалы үчүн мына коллегаңыз сиздин. Байке, сиз үй менен кухняны салыштырып атасызбы? Эмнеге салыштырбайын? Бири-бирибизден чыгышып иштейбиз, үйдөн бири-бирибизден чыгышып жүрөсүңбү? Сиз бул микрофонду андай кылбаң, байке. Эмне кылайын? Сиз неге сурабай келдиңиз деп? Келинчегиңиз, балдарыңыз кошо иштейби? Келишет, Кудай буюрса, иштешет. Кошо иштейби дейм ушул жерде. Иштешет, Кудай буюрса. Семьябыз деп атпайсыздарбы? Мейли, байке. Так, тартып көрсөт го. Бул жерде кафенин аты эмне? Нур. Нур деген кафе, э? Ошол Нур деген кафенин ичинде газбаллонду тартып кой. Могул газбаллон деген ичинде турбаш керек да. Такыр, байке. Жок, мен сизге дагы айттым, байке, ачканыңызга 10 күн болду. Мен 10 күн болсо, ошол ачардан мурун эле сонун кылып отуруп анан иштеп баштаңыздар да. Араңыздарчы, бул жерде деген мисалы буягын кафель деп апапакай кылып сонун кылыптыр да. Ошого жараша тазалык. Ошо тазалатып, фон чыгарып кетти күнүнө, байке. Мен сизге айтып атам, могуну көрдүңүзбү? Ооба, көрдүм. Бул жарылат. Ого, мен заказ берип койдум, байке, ого щит жасап. Сиздин өмүрүңүздү ойлоп айтып атам да. Сразу ошол щит жасап туруп эле чыгарып койбойт белеңиз? А щит мен башында бөлүп кириштен көргөн эмесмин, щит барбы жоктугун. Могу телефондор кирбеш керек такыр. Бирөө келип мен урушуп атат, байке. Жок, мен урушпай атам, байке. Бул газбаллон тартып койчу. Могул жерде мына жаш кыз иштеп атат азырчы. Кайсы кыз? Жаш кыз иштеп атат. Жаш кыз эмес, байке. Бул күйөөсү бар мунун. Анан? Күйөөсү бар. Аял киши иштеп атат мына. Өмүрүнө сиз жоопкерчилик аласызбы, могул газбаллон жарылып кетсе? Болгон үчүн иштеп атам. Эмне кыла аласыз? Иә, байке. Эмне кыла аласыз өмүрүнө жоопкерчилик? Жоопкерчилик берген үчүн иштеп атам. Болсо эмнеге иштеп? Анан газбаллон тетиң жанына коюп коюп туруп иштейсиң. Мен сизге дагы айттым, байке, мен заказ берип койдум. Берип койсоңор, чыгарып туруп иштеш керек деп атам мен. Ошон үчүн айтып атам мен. Алгыла тетиң газбаллон. Арендам кетти. Срочно алгыла. Срочно алгыла. Алабыз, байке, мен сизге дагы айттым, чыгарып коем мен. Ошо срочно алгыла. Халат, бахила, чепчик даярдап койгула бул жерде. Бардыңыз, размерин алып заказ берип коем чеберге. Ошол ошондон мурун ачкыла да. Силер деген эмне, өзүңүз турбайсызбы хозяин? Жок, мен жардамчымын мен бул жерде. Заказ кылып койдум, анан тигинтип койдум, мынтип койдум деп атасыңар. Тиги немен бул жакта өзүмдүн бетимди тартып коймойчу, э? Нормально экен, а? Жакшы. Тартып. Мына карачы, колум жабышып аткан. Булардын баардыгын чыгаргыла эшикке. Могул сумка, бүт баардыгын ичине киргизип алыптырсыздар. Ошонун баарын чыгаргыла. Могул жерде мисалы бул сливочный май турбаш керек. Атыңыз ким? Мурат. Умрат. Мурат, Мурат. Мурат, Мурат байке. Сливочный май турбаш керек. Бул жерде чийик кеп турат. Жугуштуу оорулар бар малдарда. Ошонун баардыгын сактагыла. Бул Кийимдериңерди, сумкаларыңарды, телефондор кухняга кирбеш керек. Эми мына сүйлөштүм. Сиз мени менен айтышпай эле Жок, коюңузчу. Мен айтышпайт билген да. нерсемди айтып атам. Эгерде мен билбесем, айтпайт болчумун. Мен да аракет кылып атканымды Не Сахар айтышым долбоорун керек. билесизби? Мен дагы аракет кылып аткан Не Сахар нерсеми айтышым. долбоорун билесизби? Ооба, билем. Билсеңиз, ошол долбоор 8 жылдан ашык жүрөт. Биз андан бери ойноп жүргөн жокпуз, байке. Мен силер Мен ойноп билгеним жүрөт үчүн деп айтып атам. Мен дагы Ошон үчүн мени аракетимди жаман айтып көрбөй эле атам. коюңуз. Жок, Бир гана тазалыкты суранам сизденчи. Тазалыкты Ошолорун аракет аткарып кылып койгула мен айткан нерселерди. А биз Ошол эле. Аракет кылып чыгып кетти азыр. Бул жактарда экен, газ баллону турат биягында да. Бул вытяжканычы, Марат байке. Пон чечип баштап койдурам. Ооба. Постоянно тазалап туруш керек. Бул майды көрдүңүзбү? Булар пон чечип салып. Ушундан өрт чыгат дагы, сиз токтото албай аласыз, өрт үйүнүн ичине кирип кетет. Отчу. А ошондон пожар чыгат, бүт кафенин баары экен. Ошол келип баарын нерсени сүйлөшүп алып. Азыр бир чекеден карап, не Тигилериңиз эшик ачык эле турат, көрдүңүзбү? Эшикке чыгып эле турат. Келип ону мен алып салдым онучу. Жасатасыз, э? Мына жасатам деп алып салдым да. Боло берет деп. Убада бересизби? Канча убакытта жасайсыз? Ачканым эми 10 күн болду. Бул жердечи ачканыбыз эми 10 күн болду. Эми секин буяка карап келип атабыз. Азыр мына рабочийлерди чечине турган комнаталарына Ошон үчүн эң биринчи кухняны башташ керек эле. Эми биздики ошол, биздики ошондой эле да. Үй салаардан мурун биринчи үйдү саласың жана сыртын салганды салбайчы. Азыр бул жерден сиз ар жагынан баштадыңыз, эле отура турган жактан бул жагы неудобный, батпай. Ошондуктан демектиңиз, бул мен айткан нерселерди кылып коюңуз, э? Хорошо? Ишиңизге ийгилик. Халат, бахила, чепчик обязательно даярдап коюңуз, байке. Урматтуу достор, бул жакта эле империянын эле маңдайында Нур деген чайкана бар экен. Ошонун ичиндеги кухнясын чагылдырып берет. Эми баягы 10 күн болду дейт ачылганыбызга. Бирок анысына карабай сан нормаларды айтып кандай кылыш керек экенин айтып бердик. Достор, бул жерге, бул чайканаларга бөлөк бөтөн эл келбейт. Ушул жактагы эле Таластын коноктору, Таластын эли эле келет да. Ишкерлерден сурануу, элдин ден соолугу бул кымбат турат, туугандар. Ушул бир тазалыкты эле суранабыз да. Не Сахар долбооруна тазалык жагат. Баягыдай эле өз бааңыздарды өзүңүздөр бересиздер. Бул видеонун алдына комментарий жазып, бөлүшүп койсоңуздар, бизге берген салымыңыздар болмокчу.